Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 9 август 2025-жыл. Туугандар, мал кылам деген бир туугандарга ушул швиц торпоктор сатылат, достор. Карап көрүңүздөр, экөөсү 9 айлык, калгандары 12 айлык, туугандар. Өтө мыкты швиц торпоктор, ургаачы булар. Мал кылганга өтө вариант, достор. Ак кулактар, көрүңүздөр. Эгерде кимде ким алам десе, баалары туура келген болсо, чалсаңыздар, доставкаларынан эч маселе жок, доставкаларын уюштуруп берет. Барып көрүп алат элем жанынан деген бир туугандарга Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтада. Өтө мыкты негизи, көрдүңүздөр да, туугандар. Мына, карап көрүңүздөр. Ушундай швиц торпокторду издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, ээсинин номерин коебуз, чалып байланышып алам деген бир туугандар. Мынакей, желин баштарын дагы көрүңүздөр, достор. Туруштарын көрүңүздөр, ден соолуктары баары жакшы, жеп ичиши, туугандар. Мына, мал кылганга өтө сонун, дүңүнө дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Ушундай ак кулактардын баасы 115 000 сомдон сурап жатат ээси. Номерлерине чалыңыздар, сүйлөшүп, баасын келишип алсаңыздар болот. Доставкаларын сөзсүз түрдө уюштуруп берет. Кимде ким алган болсо, мынакей, ушул торпокторду, ургаачыларды буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ичинен экөөсү гана 9 айлык, калгандары мына 12 айлыктар, чоң чоң болуп калган. Уй кылганга вариант, достор, көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналды колдоп, биздин каналга катталып көрсөңүздөр, ушундай торпоктордон алам деп жүрсөңүздөр, балким, чыгарылышты көрүп турсаңыздар, алып каласыздар, туугандар. Ушундай торпокторду көрүңүздөр, мына, ак кулактар, таза швицтер. Кимде ким ушундайларды издеген болсо, чалыңыздар. Мынакей, эми эле желин баштары көрүнүп турат го, туугандар, карасаңыздар, киндиктүү, достор. Ичинен экөөсү 9 айлык, калганы 12 айлыктар. Мына ушундай, достор. Кара Балта, Жайыл району, Чүй облусунан.